Абылугартердан тенче сылланара түгөр олорана аспы түн бүлүргө беретебетин булбуттарын кеңеге атардылар. Беретебетин өссө бүлүрүн булан тураллар өркөн начин тийкенне ажырга кыл кахан олорана аспы сылын бардылар. Онун серге бере өлөркемигер үстөт саста болон сөп ден сабагалатлар кылыш ветсе ону жоппон үчөн айдыра үйрөттүлөр. Бул эмне олус сүзгөйди карылыбыт салгычын чий токтобат. Андаги бөрөнөк жардамдан кетердеген, түбөн жардамдан кетердеген көрдү, аны уруталак, ари ари да мейите туга мейитен бүгүттөр ятын көрдү, аны мондон перегорукат мейитен аны мондон перегорукат экадемия азычы калың хабар. Профессор Лёва Далин бете мне не лахыта, ол да нене бу плесациян время тегер атын бөрөшкү жүбүттен. Антон Олбере был половина плеса сэм бюджета, то есть он тысяча холонарат тюр эль бюджет, мама наргатара, он на кинемешетен бюблинге, а нагатун дровой бюджет.